Журналист Гүлзат Казиева Ош мэриясына ушул жылдын сентябрь жана октябрь айларында 2 кат жазган. Биринчиси шаардын аймагында канча муниципалдык жер участкалары бар. Экинчиси 2017-18 жылдардагы мэриянын алдындагы жер комиссиясынын отурумунун протоколдору, чечимдери боюнча маалымат сураган. Ал жазган 2 катына тең маалымат мыйзам менен корголгон үчүн бере албайбыз деген мэриядан жооп алган. Мыйзам менен корголгон маалыматтар буларды берүүгө бизде мүмкүнчүлүк жок деп айтты да. А мен ошол мыйзамды, ошол беренесин бөлүмүн карасам, ал жерде мыйзам менен корголо турган бир катар категориялар бар экен. Бул коммерциялык мүнөздөгү, адвокаттык, врачтык, банктык маалыматтар бул мамлекеттик мындай мыйзам менен жашыруун сыр маалымат болуш керек экен да. А мен сураган маалыматтарым бул категорияларга туура келбей атпайбы? Анан ошон үчүн мен Ош шаардык прокуратурасына деги эле мыйзам эмнеге иштебей аткандыгын билгим келип кайрылдым да. Казиеванын айтымында мэрия Кыргызстандын кайсыл гана жараны болбосун, жазылган катка тиешелүү орган толук кандуу жооп бериши керек. Жооп бербегени анын укугун чектегендик болот деп эсептейт. Бардык Кыргызстандын жарандары мамлекеттик органдардагы көптөгөн маалыматтарды алууга мындай укугу бар да. Эгерде баягы айтылган эле категорияларга туура келбесе бербеши мүмкүн. Көп эле учурда журналисттер барып баягы суроо талап мененби же өзекиби сураганда көп маалыматтарды мамлекеттик органдар беришпейт. Ош мэриясынын жер жана турак жайлар боюнча көзөмөлдөгөн вице-мэри Жасур Азимов журналисттен кат келгенин ырастады. Бирок ал журналист катары эмес, жаран катары кат жазган экен дейт. Вице-мэрдин пикири боюнча журналист менен жөнөкөй жаранга 2 башка маалымат берилет болчу. Журналистмин деп жазса, например, журналистский запрос же прокуратуранын запросы, укук коргоо органдар запросы, же адвокатский запрос, же депутатский запрос деп жазса, биз мыйзам чегинде карап чыгып маалыматтарды беребиз. Эми биз Ош шаарда канча жаран бар? Ошондой жарандар чалып бере турган маалымат бар, бербей турган маалымат бар да. Ошондой деп балдар жооп беришти, бирок катка жооп бергенбиз мыйзам чегинде. Биз кесиптешибиз Казиеванын жазган арызы боюнча прокуратурага кайрылып, жооп алууга бардык. Алгач шаардык прокуратуранын башкы кеңсесине барганыбызда бизди 2 корпусундагы Айдар деген тергөө бөлүмүнүн башчысынын орун басары жооп берет деп жиберди. Сиздерге Ош шаарында журналист Гүлзат Казиевадан кат келип түштү эле мэриянын үстүнөн. Ушул боюнча маалымат берүүңүздү суранып келдик. Интервью бериңиз. Начальник бар үчүн. Негизи кат келип түштү да, билесиз да. Биз бере албайбыз да, руководствосуз. Руководство билет да. Бир убакта прокуратуранын бир өкүлү бизге чыгып, кайрадан башкы кеңсеге барарыбызды, маалымат берүү маселеси ошол жакта чечилерин айтып жөнөттү. Мен азыр эле Ош шаарынын прокуратурасынан чыктым. Мен прокуратуранын өкүлүнө кирип сураганымда, журналист Гүлзат Казиеванын жазган катына жооп 14 күндө берилет экен. Эркин журналист Гүлзат Казиева шаардын мэрине кол алдындагы кызматкерлердин толук кандуу жооп бербегенин айтып арыз жазды. Ал азырынча мыйзам боюнча катка жооп бере турган 14 күндү гана күтүүдө. Эгер дагы канааттандырылбай жооп берилсе, андан ары мыйзамдуу кадамдарга барууну пландап жатат. Арген Нуров, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.